Я хочу, чтобы мы начали с одного слова. Бир сөздөн баштайлы. Иисус Христос. Иса Машаяк. Иисус Христос. Иса Машаяк. Когда мы читаем Библию, Библияны окуп жатканда, или когда мы говорим какому-то человеку, я верю в Иисуса Христа, же бир адамга мен Иса Машаякка ишенем деп айтып люди жатканыбызда, искренне верят, что это мужчина, элдер чын эле ишенет, бул бир эркек киши, у которого имя Иисус, анын аты Иса, а фамилия Христос. фамилиясы болсо Машаяк. И он был откуда-то из Москвы. Он же русский. Ал бир Москвадан келген, ал орус да. Ну, может быть, тогда не было Москвы, из какого-то там Смоленска какого-нибудь. Ал убакта Москва жок болсо керек, бир Смоленск деген шаардан деп коелу. Люди искренне думают, Элдер чын эле ойлойт, что это имя и фамилия какого-то мужчины. бул бир эркек кишинин аты жана Вы встречались фамилиясы. вот с такими вещами? Ушундай нерселер Встречались менен когда-нибудь? кезиктиңер беле? На самом деле Иисус Христос Негизи Иса Машаяк. — это Чынында транслитерация бул транслитерация, греческого имени. грекче аттын. Что такое транслитерация? Транслитерация деген эмне? Библия была записана на греческом языке. Иса грек тилинде, кечиресиздер, Библия грек тилинде жазылган. И всю Библию, ну, Новый Завет. И Новый Завет перевели, к примеру, на русский. Мисалы жаңы осуятты орусчага которушту, А то, что было связано с Иисусом Христом, оставили, как это в греческом звучало. бирок Иса Машаяк менен байланыштуу нерселерди грекче тилине окшоштуруп калтырып Но койшкан. если бы перевели дословно вот это вот Иисус Христос, Бирок сөзмө сөз ошол Иса Машаяк дегенди которсо, было бы так. мындай болмок. Бог спасает, помазанник. Кудай куткарат, майланган. Значит, Бог послал помазанника, спасителя. И вот он, тот, кто имеет на себе этот титул. Демек Кудай майланган куткаруучуну жиберген жана анын ошондой наамы бар. Был человек, Адам болгон. который не совсем человек. Ал толугу менен адам Он эмес. всего лишь находился в человеческом теле. Ал жөн эле адамдын денесинде болгон. Но его сущность Бог. Бирок анын ичиндеги табияты Кудай. Он находился в теле человека Ал адамдын денесинде болгон. для специальной миссии. Бир өзүнчө бир миссия үчүн, И максат носил үчүн. такой титул Иисус Христос по-гречески. Жана грекче Иса Машаяк деген наамды алып жүргөн. Иешуа Мессия по-еврейски. Еврейче болсо Иешуа Мессия болот. И я хочу, чтобы мы сейчас посмотрели первую главу Евангелия от Иоанна. Азыр жакандан болгон биринчи бөлүмүн карап көрөлү. Когда слово Бог и когда слово Господь мы употребляем в нашем языке, Биз Кудай же Теңир деген сөздөрдү колдонгондо, мы вспоминаем именно эту личность, биз дал ушул инсанды элестетебиз. который был реально на земле. Ал чынында ушул жерде 33 жүргөн. года он находился на земле, он был как человек. 33 жыл жерде жүргөн, ал адамдай болгон. И в Евангелии от Иоанна в первой главе написано так. Жана жакандан биринчи бөлүмдө мындай жазылып Вначале турат. было Слово, и Слово было с Богом, и Слово было Богом. Эң башында сөз бар болгон. Сөз Кудайда болгон, жана сөз Кудай болгон. Сөз эң башында Кудайда болгон. Оно было вначале с Богом, все, что существует, было сотворено через Него, и без Него ничто из того, что есть, не начало существовать. Слово стало плотью и жило среди нас. Бардыгы ал аркылуу башталган. Эмне башталса да, ансыз башталган эмес. Сөз адам болуп, биз менен жашап турду. Мы видели Его славу, которой наделен единственный Сын Отца, полный благодати и истины. Биз анын даңкын, атанын жалгыз уулунун даңкын көрдүк. Ал ырайымдуулук менен акыйкатка толуу эле. О ком здесь говорится? Бул жерде ким жөнүндө айтылып жатат? Об Иисусе. Про Него что сказано? Иса жөнүндө, ал жөнүндө эмне деп жатат? Что Он был до того, как появились русские. Орустар пайда болгонго чейин эле, До того, как что-то появилось на земле, Он был. негизи эле бир нерсе пайда болгонго чейин ал болгон. Он не был ангелом, которого сотворили в какой-то момент. Он не имеет начала. Он и есть тот самый Бог. Жөн эле жаралган бир периште болгон эмес, ал ошол Кудайдын өзү. К вам вопрос, кто сотворил небо и землю? Силерге суроо, асман менен жерди ким жаратты эле? Здесь написано. Бул жерде жазылган. Здесь написано, что через кого было все сотворено. Бул жерде жазылып турат, ким аркылуу бардыгы жаралды? По факту здесь сказано, Иисус сотворил небо и землю. Иса асман менен жерди жараткан деп жазылып турат. Он начало и конец всего. Ал башаты жана аягы бардыгынын. И вот Бог решает создать человека. Мына Кудай чечим кабыл алды, мен адамды жаратам деп. Нет национальности, просто Адам.
адам деген улут жок. У Адама нет национальности, имя есть. Аты бар, анын улуту жок. Просто человек. Жөн эле адам. И Бог создает человека для того, чтобы общаться с ним. Кудай адамды аны менен сүйлөшүү үчүн Мы жараткан. знаем развитие этих отношений. Биз ошол мамилелердин, Кудай менен адамдын ортосунда мамилесинин окуясын билебиз. Мы читаем, например, в книге Деяний, 2 глава, мы читаем, как был создан человек. Мисалы, элчилердин иштериндеги 2 бөлүгүндө окуйбуз, кантип адам жаралган. Начиная с 1 главы, с 26 стиха, мы видим, что Бог был заинтересован, чтобы человек появился. Ты и я, чтобы мы появились. Это его план. Анын 1 бөлүгүндө жазылып турат, Кудай кызыктар болгон адам пайда болуп, аны менен сүйлөшүп жаралганга. Бог создает себе друга. Кудай өзүнө дос жаратып жатат. Того, с кем он будет общаться. Аны менен сүйлөшүү үчүн, Того, через кого он станет свою волю на земле являть. ушул жердеги өзүнүн эркиндигин орундатуу үчүн. Единственное, он говорит, Жана бир эле нерсе айткан, я хочу, чтобы ты был моим партнером. Был моим партнером. партнерум бол. Да, был моим партнером просто. Да, жөн эле менин партнерум бол. И он Жанымда говорит, бол. я хочу, чтобы ты как партнер не нарушал условия наших соглашений, договоров. Ушул экөөбүздүн ортобуздагы макулдашуубузду партнер катары сураныч бузба деп айткан. И он говорит, давай договоримся быть друзьями всегда. Кел макулдашып алалы, ар дайым дос бололу экөөбүз. Одна просьба от тебя. Бир эле суранычым бар сага. В центре сада стоит дерево, не трогай от него ничего. Ошол бакчанын ортосунда бир бак бар, Цветы с мөмөлөрүн него не тийбе. ешь, плоды с него не ешь, листья с Мөмөлөрүн него не жебе, жри, не трогай гүлдөрүн, его. жалбырактарын жебе, такыр тийбе. Мы знаем, чем вся история закончилась. Бул окуянын аягын билебиз, кандай бүткөн. Грехопадением. Күнөөгө батуу менен. Появилась подружка у Адама, ее звали Ева. Адамдын жанында курбусу пайда болду, Ей Ого очень деген. сильно понравился плод, который она увидела, который ей змей показал. Ага жылаан көрсөткөн жемиш аябай жакты. Принесла Адаму, говорит, давай, Адамчик, будем кушать сегодня вечером это. Алып келип, кел экөөбүз ушуну кечинде жейли деп айтты. И мы знаем, произошло грехопадение человека. Анан билебиз ошол аркылуу күнөөгө батуу Вы сейчас башталды. поймете, к чему я все это Мунун говорю. баарын эмнеге айтып жатам, азыр түшүнөсүңөр. Но сердце Божье Бирок Кудайдын жүрөгү продолжало любить этих двух странных ребят. ошол 2 кызыктай адамды сүйгөнгө уланткан. И он говорит, теперь вы больше не можете приходить ко мне и общаться со мной. Анан айткан, мындан ары силер менен келип сүйлөшө албай калдыңар. Потому что я Бог святой. Анткени мен ыйык А Кудаймын. вы оказались непослушными. Силер моюн сунган жоксуңар. Но он говорит, для Уккан того, жоксуңар. чтобы у нас не прервалась связь навсегда, я даю вам в жертву животных. Жана ал айтып жатат, ошол экөөбүздүн ортобузда сүйлөшүү жана мамиле үзүлүп калбаш үчүн мен силерге жаныбарларды берем. А вы когда-нибудь, кстати, размышляли, где все это происходило, вся эта история, где развивалась? Ой жүгүтүп көрдүңөр беле, ушулардын баары каякта болгон, каякта ошол окуя? Физически, где это место, Шо- Эдемский сад, где он находился? Физикалык Эдем бакчасы каякта болгон. Где это все находилось? Ушулардын баары кайда жайгашкан? Ребята, это место, где сегодня находится страна под названием Ирак. Бүгүн Ирак деген өлкө жайгашкан жер. Ирак, ребят, Ирак, не Иран. Ал жайгашкан жери Ирак. Это междуречье между Тигром и Ефратом. Тигр жана Ефрат деген дарыялардын ортосунда. Тигр это не животное, это река. Тигр деген жаныбар эмес, ал Река дарыя. Тигр и река Ефрат. И вот между ними долина, где находился Эдемский сад. Ушул 2 дарыянын ортосунда бир жай болгон, ал Эдем бакчасы ошол жерде жайгашкан. Прикиньте, Элестетип первый көргүлө. человек был, значит, кто? Эң биринчи адам кандай болгон? Азиат. Азиат болгон. Эң биринчи адам. Прикиньте, ребят, кого Элестетип первого көргүлө. создал Господь. Это факты. Бул чын. На самом деле, Бог создал человека в Азии. Ар кандай адамдардын караганда теориялары бар, бирок негизи Значит, Кудай Бог биринчи это Азияда Бог кого? жараткан. Бог азиатов, друзья. Демек Кудай кимдердин Кудайы? Мы сегодня Азиаттардын. доказываем обычную теорему библейскую. Бул жөнөкөй бир теорияны далилдеп Он жатабыз. Бог азиатов. Кудай азиаттардын Кудайы. Ну ладно, давайте вернемся к нашему грехопадению. Давай. Животные за грех. Бог назначает этих животных, чтобы сохранить связь с человеком. Ошол адам менен болгон мамилени сактап калышы үчүн Кудай жаныбарларды коюп жатат. Вот место Писания. Еврейлерге 10:3-4 чейин. Бирок жыл сайын курмандыктар аркылуу күнөөлөр эске салынып турат. Анткени торпоктордун жана кочкорлордун каны күнөөлөрдү жок кыла албайт. Здесь просто, если перевести очень быстро. Кровь животных, она не очищает человека от греха.
Поддерживает связь с Богом, но от греха не очищает. Бул ушу жаныбарлардын каны Кудай менен мамилени сактап турат, бирок күнөөнү актабайт, алып салбайт. Поэтому в развитии отношений между человеком и Богом Ошол үчүн адам менен Кудайдын ортосундагы мамиле өнүгүп жатканда появляется Иисус. Иса пайда болот. Некоторые религии вот здесь застряли. Кээ бир диндер ушул жакта туруп калышкан. Поэтому появляется Иисус. Ошол үчүн Иса келип жатат. Что, к сожалению, жертвы, которые люди приносили, жертвы животных, Анткени жаныбарлардын курмандыгы они могли бы поддержать отношения человека с Богом, но сердце человеческое не меняли. ошол Кудай менен адамдын ортосундагы мамилени сактаган, бирок адамдын жүрөгүн өзгөртө алган эмес. Поэтому приходит Сын Божий, Ошол үчүн Кудайдын баласы келип жатат. умирает и воскресает ради тебя и меня, Сен үчүн жана мен үчүн өлүп жана тирилип чтобы жатат. дать тебе новую природу Сага жаңы табият и бериш үчүн, сделать тебя новым человеком. сени жаңы адам кылыш үчүн. И чтобы старый Денис умер вместе с ним на кресте. Эски Айзада ошол айкаш чыгачта өлүп, Грешная Айзада, чтобы умерла на кресте. күнөөлүү Айзада ошол айкаш чыгачта өлүп, Чтобы грешный Денис, он там был вместе со Христом на ошол кресте. күнөөлүү Денис ошол айкаш чыгачта Иса менен У чогуу которого болуп, проспекты в голове были, помните, вы смеялись над эсиңерде ним. болсо аргандай кызыктай жолдору менен И башынын чтобы ичинде. новый Денис жил для Бога. Жана жаңы Денис Кудай С үчүн жашашы новым үчүн, сердцем. жаңы жүрөгү менен Ни одна религия мира не может изменить человека изнутри. башка бир дагы дин адамды ичинен Но өзгөртө албайт. Иисус Христос Бирок Иса – это Бог Машаяк. во плоти, бул денедеги Кудай. который меняет твою сущность. Ал сенин ичиңдеги табиятыңды Если ты өзгөртөт. раньше был одним человеком, Сен мурун бир адам болсоң, то приняв его в свою жизнь, сен аны кабыл алганыңда ты жашооңо позволяешь его сущности полностью изменить тебя изнутри. сени толугу менен ичиңе өзгөрткөнгө, анын табиятына жол бересиң. Поэтому у нас не просто религия. Ошол үчүн бизде жөн эле бир дин эмес. Внутри нас сам Бог, Биздин ичибизде Кудай өзү, который меняет нашу ал сущность. биздин табиятыбызды өзгөртөт. Религия, она ничего не меняет, она приносит людям правила. Дин эч нерсени өзгөртпөйт, ал жөн эле бир эрежелерди алып келет Люди адамдарга. из кожи вон лезут, хотят быть хорошими. Адамдар аябай жакшы болгусу келип, Они пытаются исполнять правильные вещи. алар эрежелерди, туура нерселерди Но аткарганга это не аракет кылат. меняет человека изнутри. Бирок ал адамды ичинен өзгөртпөйт. Зная это, Ошону билип, Бог дает Иисуса Христа на землю Кудай бизге баласын берип для жатат. всего человечества. Бардык адамзатка. Я хочу, чтобы мы прочитали. Азыр дагы окуйлу. Это место Писания из послания евреям 2 главы. Бул Еврейлерге каттагы 2 бөлүмүндө. Здесь написано так. Я буду выборочно некоторые вещи читать. Написано про Иисуса, что Он претерпел смерть по благодати Божией к нам, вкусил смерть за каждого из нас, за каждого человека. Бирок биз бардыгы үчүн Кудайдын ырайымы менен өлүмдү башынан кечириши үчүн И дальше здесь написано так, чтобы своей смертью лишить силы того, кому принадлежит власть над смертью, то есть дьявола, и освободить тех, кто всю свою жизнь находился в рабстве у страха перед смертью или у дьявола. балдарынын денеси эттен жана кандан тургандыктан Иса да эт менен кандан турган денеге ээ болду. Ал өз өлүмү менен өлүм бийлигине ээ шайтанды күчүнөн ажыратыш үчүн ал денеге ээ болду. Друзья, Достор, приносить жертвы, курмандык алып келүү чтобы общаться с Богом. Кудай менен мамиле куруш үчүн, сүйлөшүү Это үчүн. этап, который мы прошли. Бул этапты биз өткөнбүз. Нам туда не надо возвращаться. Аяка кайтып барыштын Потому что кереги была жок. принесена такая жертва за нас. Анткени ушундай курмандык алып келинген биз Однажды и үчүн. навсегда. Бир жолу жана түбөлүккө. Которая может освободить нас Ал от бизди нашего бошото алат. врага. Биздин душмандан бошото алат. Она освобождает нас от старого хозяина. Ал бизди эски ээбизден, эски кожоюнубуздан Эски бошотот. кожоин больше нет. Эски кожоюн башка жок. Теперь у нас совершенно новый хозяин. Азыр бизде жаңы С кожоюн. новым сердцем, поэтому мы живем сегодня от него. Ошол үчүн андан алынган жаңы жүрөк менен жашайбыз азыр. И следующее, что вытекает из этого. Жана мындан келип чыккан Вот кийинки это все нерсе, я вам описываю, динамику развития отношения человека с Богом. мунун баары адам жана
Кудайдын ортосундагы мамиленин өнүгүшү, окуясы. После того, как Иисус умер и воскрес, не надо никаких жертв больше. Иса өлгөндөн кийин башка эч кандай курмандыктардын кереги жок. Потому что есть уже одна главная жертва, принесенная за все человечество. Анткени бардык адамзат үчүн алынып келинген бир И прежде курмандык бар. всего за азиатов. Жана эң биринчи азиаттар үчүн. И что происходит с теми, кто принимает имя Иисуса? Исанын атын, ысмын кабыл алгандар менен эмне болуп жатат? Библия говорит, что мы получаем искупление. Это следующий пункт. Кийинки пунктта жазылган, Библия айтат, биз кун төлөп аны менен куткарылып жатабыз. Я хочу, чтобы мы прочитали Римлянам 10 главу с 10 стиха. Римдиктерге 10 бөлүм 10 аят. Тут написано так: «Если я исповедую своим языком, что Иисус Господь, Эгер мен өз оозум менен Иса Кудай экенин айтсам, и если я верю сердцем, что Бог воскресил его из мертвых, то я буду спасен». Вера сердца дает человеку праведность, а исповедание уст приносит спасение. Писание говорит, верующий в него не будет постыжен, и в этом между иудеем и язычником нет никакого различия. Один и тот же Господь является Господом всех и обильно благословляет всех, кто взывает к Нему. Ведь каждый, кто призовет имя Господа, будет спасен. 10-13 аятка чейин, себеби адам чын жүрөгү менен ишенүү аркылуу адилдикке жетет, оозу менен ачыктануу аркылуу куткарылат. Ыйык жазууда болсо, ага ишенген адам уятка калбайт деп айтылат. Жүйүт менен гректердин ортосунда эч кандай айырма жок, анткени бардыгынын теңири бар, бир, ал өзүнүн ысымын чакыргандардын бардыгы үчүн бай, анткени теңирдин ысымын чакырган адам куткарылат. Другими словами, Башка сөздөр менен все, айтканда, что нужно человеку сегодня, бүгүн адамга керек болгон нерсе это просто принять спасение через то, что он верит, что Иисус есть Господь, бул жөн эле ошол куткарууну ишеним аркылуу и кабыл через алуу. то, что он признает своими устами, что нет другого Бога, кроме Него, и он принимает Его в свою жизнь. Жана өз оозу менен башка Кудай жок деп аны кабыл алып, анан аны өзүнүн теңири катары кабыл алат. Таким образом, Ушинтип, начинает работать та жертва, которая 2000 лет назад на Голгофе была принесена ради нас. 2000 жыл мурун болгон бир курмандык Голгота айкаш чыгачында азыр биздин жашообузда чын болуп жатат. Поэтому и только поэтому Ошол үчүн жана мы ошол людям үчүн гана рассказываем эту благую весть, биз ошол жакшы кабарды адамдарга айтабыз. чтобы у них появился шанс спастись. Аларда дагы куткарылуу шансы пайда болсун И деп. зная все эти вещи, Ушул нерселердин баарын билип туруп, мы понимаем, что мы спасены, биз билебиз, биз и куткарылганбыз. наше призвание спасать других людей. Жана биздин чакыруубуз башка адамдарды куткаруу. И последнее, что мы должны понимать, во взаимоотношениях между Богом и человеком. Кудай жана адамдын ортосундагы мамиле жөнүндө дагы бир нерсе түшүнүшүбүз керек. Настанет день, Бир күн келет. когда Бир күн келет. Иисус Христос, Иса Машаяк Иса Машаяк, придет на эту землю, бул жерге келет и Он жана ал будет судить народы. элдердин баарын соттойт. Он будет судить народы. Элдерди соттойт. Это продолжение отношений Бога с человеком. Бул Кудай жана адамдын ортосундагы мамиленин И уландысы. на две категории люди будут поделены. Жана адамдар экиге бөлүнөт. Те, кто приняли, Исаны кабыл алгандар и те, кто не приняли. жана кабыл албагандар. Те, кто исповедовали Его своим Господом, Аны өз теңирим деп кабыл алгандар и те, кто просто отказались от этого. жана жөн эле баш тартып койгондор ошондон. Это динамика отношений, которые есть сегодня у Бога с человеком. Бул адам жана Кудайдын ортосундагы болгон мамилелердин Это то, что мы динамикасы. должны понимать из Библии. Бул Библиядан түшүнө турчу нерсе. Когда мы со своими близкими общаемся, Биз жакын адамдарыбыз менен сүйлөшүп жатканда, это то, что нам необходимо объяснить им. бул биз аларга түшүндүрүп беришибиз керек болгон нерсе. Чем мои верования отличаются от каких-то других верований. Менин ишенимим кантип башка ишенимдерден айырмаланат? Чем отличается мой Бог от каких-то других богов. Менин Кудайым кантип башка кудайлардан Потому айырмаланат? что мой Бог сотворил землю и небо. Анткени менин Кудайым асман менен жерди Он жараткан, сотворил человека. ал адамды жараткан, Он видел его грехопадение. ал күнөөгө батуусун Он көргөн. создал этот план спасения и искупления человека через Иисуса Христа. Ошол куткаруу жана кун төлөп И это кайра сделал всё куткаруу тот же алуунун самый баарын Бог. ойлоп тапкан. Ошонун баарын бир эле Кудай кылган. Этот Бог спас меня от грехов, сделал другим человеком. Ал мени күнөөлөрдөн куткарган башка адам Именно кылган. этот Бог придет на землю судить все человечество. Жана дал ошол Кудай элдерди И соттогону перед келет. ним все встанут, как перед великим судьей.
жана улуу сотчунун маңдайына тургандай турат, баардыгы анын маңдайына. Другого нет. Нет никакого другого пути развития отношений между Богом и человеком. Адам жана Кудайдын ортосундагы мамилелердин башкача өнүгүүсү жок, башкача окуясы жок, келечеги. Когда мы возвращаемся в эту тему, Ушул темага кайтып келгенибизде, Иисус Христос азиатский Бог. Иса Машаяк азиаттык Кудай. Мы уже поняли, Бог создал первыми азиатов. Биз баары түшүндүк, Кудай биринчи Мы азиаттарды уже жараткан. поняли, что... сейчас поймем, что Иисус Христос родился среди азиатов. Азыр дагы түшүнөбүз, Иса азиаттардын арасында Многие люди төрөлгөн. думают, он же родился в Израиле. Көбүнчөсү ойлойт, ал деген Израилда Я как-то төрөлгөн. одному человеку сказал, Израиль это Азия. Мен бир жолу бир кишиге айткам, Израиль бул деген Азия. У него в глазах был вопрос, ты чё, гонишь, что ли? Или он, кто ты, воин? Ал аябай таң калып карады. Он не мог поверить. Ал ишене албай турду. Иисус Христос, Иса Машаяк, он родился в городе Вифлеем. Это азиатский город на стыке цивилизаций. Иса Машаяк Бейтлехем деген шаарда төрөлгөн. Почему-то никто не помнит, откуда взялся Иисус Христос. Эмнегедир баары эле унутуп калыптыр Иса кайдан келген. Он не в Европе родился. Ал Европада төрөлгөн эмес. Он родился, как некоторые ребята говорят, на Кавказе. Не на Кавказе. Кээ бир балдар айткандай Кавказда да төрөлгөн эмес, кээ бир кишилер айткандай. Он родился в Азии. Ал Азияда И төрөлгөн. первые люди, которые познали его, это были кто? Азиаты. Жана биринчи аны кабыл алгандар ким болуп жатат? Азиаттар. Мы всего лишь возвращаемся к корням, друзья. к Биз жана эле ошол корням. түп тамырларга кайра кайтып бардыбыз. Второе, что мы должны знать. Экинчи биз билишибиз керек болгон Первые нерсе. люди, которые поклонились Иисусу, знаете, кто это были? Исага биринчи табынып баштагандар билесиңерби ким болгон? Это были пастухи, Бул чабандар, чебаны, которые пасли овец. койлорду кайтарып жүргөн чабандар. Это были первые люди, поклонники Иисуса Христа. Алар биринчи Исага табынып баштагандар болгон. Поэтому, если ты думаешь, что ты первый первый азиат, который Иисусу Христу поклоняешься, не. Исага биринчи табынып баштаган азиат менмин деп Расстраиваю тебя ойлосоң, сейчас жок. от всего сердца. Я понимаю, ты верил в это, но ты не первый. Сен буга ишенгенсиң, бирок сен биринчи эмессиң. Были первые азиаты. Биринчи азиаттар болгон. А знаете, вторые ребята, которые пришли поклониться, кто это были? Экинчи табынганы келгендер ким болгон Мудрецы билесиң? с Ирана. Это были уже, я думаю, с персидского какого-то наследия. Ирандан келген акылмандар. Потому что там вот эта вся тема была. Волхвы, мудрецы, Ушул Иран. акылмандар деген негизи көбүнчөсү Иранда болгон. Первые страны, которые приняли Иисуса Христа или сделали, скажем так, свои страны христианскими, как вы думаете, кто? Эң биринчилерден болуп өзүнүн өлкөлөрүн христиандык кылгандар ким болгон? Я вам историю расскажу. Бир окуя айтып берем. Ребята, которые первые приняли христианство в своих странах, они очень гордятся этим. Биринчи өлкөлөрдөн болуп Там на самом деле подсказка, да, у кабыл вас алгандар. есть? Это армяне. Бул армяндар. Армяне. Но на самом деле в то время Армения была большой империей. Негизи мурун бул Армения чоң империя болгон. И она находилась примерно на территории Ирана, на территории современного Ирана, современной Турции и практически всего Кавказа. Ошондо мурун ал азыркы Иран, азыркы Турция жана ошол Кавказдын орунун ээлеген империя болгон. Это была большая империя, называлась Великая Армения. Ал ошондой империя болгон, улуу Армения деп И аталган. они были первые, кто провозгласили официальной религией, единственной религией в своей стране. Они были первые в 301 году. Алар 301 жылы биринчилерден болуп, ошол машаякчылыкты, христианствоны өзүнүн Это было расмий дини начало катары кабыл алган. 4 века нашей эры. Бул биздин 4-кылымдын башы болуп жатат. Люди сегодня могут называться какими-то там именами, говорят, что они христиане. Адамдар өзүн ар кандай аттар менен атап, мен христианмын деши мүмкүн. Но мы сегодня говорим о том, Бирок биз бул жөнүндө сүйлөшүп жатабыз. что Иисус Христос, Иса Машаяк Он не просто заинтересован в нас, азиатах. жөн эле азиаттарда кызыктар И эмес. Он не просто наш Бог. Ал жөн эле биздин Кудай эмес. Он тот самый Бог, Ал ошол так ошол Кудай. единственный, не другого, Жалгыз, башка андай Кудай жок. кто сотворил нас, наш род, нашу страну. Биздин өлкөбүздү, бизди жараткан. Он сегодня не Бог русских. Ал орустардын Кудай эмес. Он сегодня не Бог каких-то европейцев или американцев. Дагы европалык же америкалык адамдардын Кудай эмес. Мы не верим сегодня в какую-то выдуманную белыми религию.
ак же америкалык адамдар менен ойлоп табылган бир динге ишенбей элебиз. Мы сегодня по факту, как азиаты, мы вернулись к своим корням. Негизи биз жөн эле ошол түп тамырыбызга азиаттар катары кайтып жатабыз. И знаете, это один из показателей того, что пришествие Христа, оно скоро. Бул Исанын кайра келүүсү жакында экенин Потому көрсөткүчү. что откуда началось в свое время распространение христианства с Азии? Анткени ошол христианство жайылып баштагандан Азиядан Оно прошло по всему миру, совершая невероятное. В Европе, в Америке, в Южной, в Северной Америке. укмуштай кереметтерди жасап бүткүл дүйнөнү өттү. Европа, Америка жана дагы башка өлкөлөр. Были разные пробуждения в разных частях мира, в Африке, к примеру. Мисалы Африкада ар кандай адамдардын ойгонуусу болду, көп адамдар кабыл И алды. сегодня мы являемся свидетелями того, как снова возвращается Божье движение на территорию Азии. Жана биз буга күбөбүз. Кайра кантип ошол Азиянын территориясына кайтып келе жатат. И мы одни из тех людей, кого Бог хочет на территории Азии использовать. Жана бизди ошол Азиядагы адамдар катары ушул территорияда Кудай В колдонгусу келет. какой-то невероятный момент мы увидим, Бир учурда биз көрөбүз. что те оплоты демонические, которые сегодня нам кажутся неприступными, они рухнут. Ошол шайтан куруп койгон кандайдыр бир пайдубалдар бир күнү кулайт. И может быть тебя или человека следующего поколения Бог будет использовать в тех местах, о которых ты даже не мог подумать, в Азии, где будет проповедано Евангелие. Жана балким Кудай сени же сенден кийинки сенин тукумуңду ушул Азияда укмуштай нерселер аркылуу колдонот. Бог — это Бог азиатов. Ошол үчүн биз айтабыз, Кудай бул азиаттардын Мы Кудайы. будем в последнее время видеть гигантское пробуждение во всей Азии. Биз килтейген ойгону көрөбүз Азия боюнча. И знаете, мы будем свидетелями Жана биз күбө болобуз. того, что Бог будет делать и в нашей стране в том числе. Биздин өлкөбүздө дагы Кудай Всё, кандай что нам өзгөртүүлөрдү нужно кылат. принять, что мы с нашим Богом сможем сделать то, к чему Он нас призвал. Кудай бизди чакырган нерсесине бизге ал күч берет экендигине ишенишибиз керек. Друзья, я хочу вас вдохновить. Силерге түрткү бергим келет. Вы верите в азиатского Бога. Силер азиаттык Кудайга ишенесиңер. Перестань перед азиатами стесняться этого. Азиаттардын көзүнчө уялгандан токтот. Если ты начнешь просто принимать то, кем является Бог для тебя, Кудай сен үчүн ким экенин кабыл алып баштасаң, и кем ты являешься в нем, жана сен анда кимсиң, ты увидишь столько чудес в своей жизни. сен ушунча көп керемет көрөсүң Ты увидишь жашооңдо. измененные жизни вокруг себя, Өзгөргөн жашоолорду көрөсүң айланаңда. исцеленные тела вокруг себя, Айыккан денелер, людей, которые шли в ад, которые будут направляться в небеса, тозокко барган адамдар бейишке барып людей с бараткан жолун разбитыми көрөсүң. судьбами, чьи жизни будут полностью восстанавливаться. Талкаланган тагдыры менен адамдардын жашоосу кайра кантип калыбына келгенин көрөсүң. Аминь. Аминь. Аминь.